Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барк KG YouTube каналы. Видеону улам көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан сындуу, сыпаттуу ургаачы козулар жана эгиз козулуу сол койлор сатыкка чыгып жатат Ала Тоо породасында. Караңыздар, туктулар солуктары солуктай эле бар, жүндөрү таза. Караңыздар, машалла, баары жазгы экитиш боло турган ургаачы козулар. Сиздерге бир катар көргөзүп беребиз. Солуктардын жаштары кандай эле, ака? Төрт тиш, алты тиш, сегиз тиш. Төрт тиш, алты тиш, сегиз тиш жаш койлор экен да, ака. Бирде экине тууган койлор, үчтө тууган койлор. Машалла, караңыздар, токтунун ударлары чыкты, зорлору өтө күчтүүлөрү. Тайлак агабыздын короосунан, Ашир ажы чарбасынан. Ашир ажы. Ашир ажы асыл тукум Ала Тоо чарбасынан. Туугандар, караңыздар, бир катар жакшы көргөзүп беребиз. Канча баш дедиз солуктарда экен? Алты баш, баары эгиз? Эгиз бардыгы. Баары эгиз. Туугандар, жакшы сол кой издегендер, линиялуу сол кой издегендер ушул солуктарды көрсөңүздөр болот. Канча баш ургачы токто, ака? Ургачы 14 баш. 14 баш, 14 баш экен. Туугандар, караңыздар, эй, өтө жакшы экен, узун бойлуу, жүндөрү таза, энчи бап. Туугандар, караңыздар, эй, ушундай токтуларды сол кылып алсаңыздар, өтө жакшы болот да. Баары жакшы экен, бири биринен өтөт. Лайк, поделиться. Мына ушундай жакшы, сындуу, сыпаттуу сол кой жана ургаачы токту издегендер шашылыңыздар, келип жеринен көрүп сатып алсаңыздар болот. Бойлору дагы солуктай эле бар. Бир чыгып аткан. Караңыздар, эй, жүндөрү дагы аябай таза экен, эй. Жүн десең жүн, бой десең бой, баардыгы бар экен. Бааларын айта кетсек, бааларын дагы сурап беребиз жана адресин айтабыз. Келип өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп, соолтурлашып сатып аласыздар. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп беребиз. Солуктардын баасы 65тен, ака. Солуктардын баасы 65тен, ургаачы Козулары менен. Эгиз козулар менен. Ургаачы токту козулардыкы 45 миңден, 45 миңден экен. Туугандар, келип жеринен көрүп, соодалашып сатып алсаңыздар болот. Козулар өтө күчтүү экен, туугандар, караңыздар. Ургаачы козулар, соолук кылсаңыздар, ушундай соолук кылыңыздар, энчиги өтө жакшы экен. Жоондуктары дагы, жиликтери, кулак баштары, жүнү, куйругу баары дал келет. Ала Тоо породасындагы койлор десек дагы болот. Машалла, лайк, поделиться. Туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Манас шаары, Чолок Тирек айылы, Чолок Тирек айылында турат. Байланышып, толук маалымат аласыздар. Дагы бир чубалтып коелу. Караңыздар, эй.